Оштовонун түз эфиринде жаңылыктардын кезектеги чыгарылышы менен тааныштырып, студияда мен Зайырбек Чумуналиев кызмат кылам. Саламатсыздарбы? Империя пицца кафесиндеги массалык уулануга байланыштуу кылмыш иши козголду. Факт санитардык эпидемиологиялык эрежелерди бузуу боюнча катталып, экспертизалар дайындалып, тергөө жүрүп жатат. 23-24 октябрь күндөрү темир жол ооруканасына тамактан уулангандар кайрылган. Кийин алар Империя пицца кафесинен тамактанганы белгилүү болгон. 29 октябрга карата тамак аштан ууланып кайрылгандардын саны 318 адамды түздү. Анын 17'si темир жол ооруканасында, 9'u шаардык балдар клиникалык тез жардам ооруканасында, дагы 17'si улуттук госпиталда. Массалык уулануудан кийин Империя пицца кафесинин бардык филиалдары жабылган. Мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөл борборлорунун адистери бардык коомдук тамактануу жайларын текшере турган болгон. Бишкекте номер 8-чи автобус катышкан жол кырсыгынан жабыркагандардын саны 21'ге жетти. Кабар агенттигине Саламаттык сактоо министрлигинен билдиришкендей, балдар ооруканасына 9 бала түшүп, амбулатордук дарыланууга чыгарылган. Номер 4-чү шаардык ооруканага 12 жабырлануучу түшүп, алардын 4-ү травматология бөлүмүнө жаткырылган. Абалдары канааттандырарлык, ошондой эле 2-ү орто оор абалда реанимацияда жатат. Калгандары үйлөрүнө кое берилген. Алдын ала маалымат боюнча күбөнүн айтымында жеңил унаа карама-каршы тилкеге чыгып кеткен. Автобуздун айдоочусу андан буйтап бакты сүзгөн. Эки машина бирдей болуп калды, эки минивен. Бир минивен оңго бурулуп атты. Мен түз келе аттам. Тиги минивендин артынан бери жаткан Абдрахман адам фит чыга калды. Тиги машина мени байкады, байкаган жокпу, жактан оңго бурулуп аткан минивен бар болчу деп. Чыга калган мен бир тармоз тектим. Тигини кое беришке амал жок да, чыга калдым уже. Мен паласам эметтим. Улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматы антитеррордук кол салууга каршылык көрсөтүү жана алдын алуу дарыметтерин текшерди. Бүгүн Ош эл аралык аэропортунда Ош антитеррор 2021 аталышындагы машыгы өттү. Дүйнө жүзүндө террордук чакырыктар курчуп, учурдагы эң негизги көйгөйлөрдүн бири. Жыл сайын террордук чабуулдардын алдын алуу боюнча өлкөдөгү стратегиялык объектилерде машыгуулар өтүп келет. Ош шаарында алгачкы жолу өтүп жаткан иш-чарага УКМКнын төрагасынын орун басары, жергиликтүү бийлик өкүлдөрү, милиция кызматкерлери, саламаттык сактоо тармагынын өкүлдөрү катышты. Машыгууда террористтер тарабынан аба аркылуу жасалган чабуул алдын ала токтотулуп, атайын топ так иш алып барды. Машыгуу террористтик чакырыктарга жана коркунучтарга каршы биргелешип күрөшүүгө жана даярдыктарды жогорулатууга багытталган. Антитеррордук машыгуулар практикалык өз ара аракеттенүү системасынын маанилүү компоненти болуп саналат. Бул машыгуунун себеби кызматкерлерге ошондой аэропорттун кызматкерлерине көрсөтүү. Бул эми мындай болуп атат да, бул антитеррористтик защищенных стратегических объектов деген бар да. Ошону бүт баары кайтарып аткан, өзүнүн кызматын өтүп аткандар өзүнүн кызматын так билиш керек да, кантип кайтарыш керек, эмне кылыш керек. Мындай ар кандай ситуациялар болот, ошого жараша ошону өзүнүн милдетин аткарыш керек да. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Туркиянын соода палаталар бирлигинин вице-президенти Селжук Өстүрк жетектеген делегация менен жолугушту. Иш-чаранын жүрүшүндө тараптар соода экономикалык кызматташтыктын маселелерин талкуулады. Андан соң тармактык министрлик тарабынан даярдалган бир катар инвестициялык долбоорлордун бет ачары сунушталды. Акылбек Жапаров эки өлкө ортосундагы экономикалык кызматташтыктын маанилүүлүгүн жана олуттуу мүмкүнчүлүгүн белгиледи. Акылбек Жапаров жолугушуунун катышуучуларына республикадагы алтын өндүрүү потенциалы тууралуу маалымат берип өттү. Анын ортосундагы достук мамилелерди бекемдөө жана эки тараптуу кызматташууну өнүктүрүү өзгөчө мааниге ээ. Кыргызстанда бир нече өнүгүп калыптанып калган инвестициялык багыттар бар. Алар өнөр жай, айыл чарба, текстиль, тоо-кен, гидроэнергетика жана туризм. Ушул тармактарга тиешелүү долбоорлорго басым жасалып келе жатат. Мындан сырткары Кыргызстан
алтын өндүрүү потенциалы менен белгилүү. Ушул жана башка биргелишкен долбоорлор жеке көзөмөлүбүздө болот. Турциядан келген бир да инвесторду биздин көңүлүбүздүн сыртында калбайт деп айтууга биз милдетте калабыз. Шаарында көп кабаттуу үйлөрдүн биринчи кабатына кошумча имараттарды куруп, тосмолор менен тосуп, мыйзамсыз гараж орнотуп алган жерлерди бошотуу иштери уланууда. Төлөйкүн кичи шаарчасында жүрүп жаткан иштерди вице-мер Жасур Азимов көрүп чыкты. Жашоочулар менен жолугуп сүйлөшүүлөрдү жана түшүндүрүү иштери жүрдү. Көп кабаттуу үйлөрдү мыйзамсыз курулуштардан арылтып, айланасында көрктөндүрүү иштери менен катар унаа кирүүчү жолдор асфальтталып, санитардык тазалоо иштери жүргүзүлөт. Бул иш аракет Ош шаарынын мэриясынын кошумча каржылоо принцибиндеги долбоорунун алкагында жүргүзүлүп жатат. Ардактуу көрүүчүлөр, мына ушундай кабарлар жаңылыктардын катарын толуктады. Ал эми жаңылыктардын толукталган чыгарылышын кечки саат 19:00 көрсөңүздөр болот. Күнүңүздөр көңүлдүү улансын, саламатта туруңуздар.